Бүгүн, 11-ноябрь 2024-жылы, Жайыл баатыр музейине Бирге партиянын Кара Балта шаардык кеңешинин талапкерлер Жайыл баатырга таазим этип келип отурушат жана ошондой эле өздөрүнүн ой тилектерин айтып кетишти. Мындай талапкерлердин Жайыл баатырдын тарыхы менен таанышуусу биринчи жолу болуп атат. Мына 2012-жылдан бери ушул музей ачылганы, бир дагы депутаттар, кандидаттар бирөө да келип тарых менен таанышкан эмес, келип таазим да эткен эмес. Мына, буюрса, Бирге партиясынан бара жаткан кандидаттардын ой тилектери ишке ашып, Жайыл баатырдын, Темиржан эненин арбагы колдоп, депутат болуп кетишиңерди каалайбыз. Кара Балта шаарыбыз өссүн, өнүксүн, дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, ошону менен Кыргызстаныбыз гүлдөсүн, элибиз аман болсун. Баардыгыңыздарга Жайыл ата коомунун аксакалдарынан, Жайыл ата коомунун ичиндеги Темиржан эне аялдар канатынын апаларынын атынан, өзүмдүн атымдан силерге ушундай жакшы жакшы баталарыбызды берип кетебиз. Оомин.